Саламатсыздарбы, урматтуу бир туугандар. Тоодогуна саатты улантабыз. Бүгүн биз сиздер менен айыптабагыла, ошондо өзүңөр да айыпталбайсыңар деген теманы карайбыз. Иса Теңир бул тема жөнүндө Матай жазган жакшы кабар 7-бөлүм 1-ден 6-га чейинки аяттарда мындай деп айткан. Аларды бирге окуйлу. Айыптабагыла, ошондо өзүңөр да айыпталбайсыңар. Кандай айыптасаңар, силер да ошондой айыпталынасыңар. Кандай өлчөм менен өлчөсүңөр, силерге да ошондой өлчөм менен өлчөнөт. Эмнеге өз көзүңдөгү дөңгөчтү көрбөйсүң да, бир тууганыңдын көзүндөгү кыпынды көрөсүң. Өз көзүңдө дөңгөч турса, бир тууганыңа кел көзүңдөгү кыпынды алып салайын деп кантип айтасың? Эки жүздүү. А дегенде өз көзүңдөгү дөңгөчтү алып ташта. Ошондо бир тууганыңдын көзүндөгү кыпынды кантип алып таштоо керектигин билесиң. Ыйык нерсени иттерге бербегиле. Берметтериңерди чочколордун алдына таштабагыла. Болбосо алар аны тебелеп тепсеп, анан кайрылып келип силерди тытып таштайт. Машаякчылардын айыптаганга укугу барбы? Кээ бир котормолордо бул сөз соттобогула деп которулган. Демек, биздин башкаларды соттогонго же башкаларды айыптаганга укугубуз барбы же жокпу? Бар болсо анда эмне үчүн, жок болсо анда да эмне үчүн жок? Айыптабагыла, ошондо өзүңөр да айыпталбайсыңар деген сөздөрдү көпчүлүк учурда күнөөдө жашап жаткан адамдар, күнөөсүнөн арылгысы келбеген адамдар же күнөөсүн мойнуна алгысы келбеген адамдар колдонушат. Аларга жардам берейин деген максат менен күнөөсүн айтсаң же ашкерлесең, алар бул сөздөрдү контр чабуул катары колдонушат. Аларга күнөөсүн айтсаң, айыптаба мени, ошондо өзүң да айыпталбайсың деп абалдан чыгып кеткенге аракет жасашат. Ооба, Иса Теңир, өзүңөр айыпталбашыңар үчүн силер да башкаларды айыптабагыла. Соттолбошуңар үчүн силер да башкаларды соттобогула деген. Силер башкаларды кандай соттосоңор, өзүңөр да ошондой соттолосуңар. Силер башкаларды кандай айыптасаңар, өзүңөр да ошондой айыпталасыңар деген. Бул чындык. Андай болсо, башкалар күнөөдө жашап жатса, өздөрү гана күнөөдө жашабастан, башкаларды дагы күнөөгө азгырып жатса, аларды айыптаганга, ашкерей кылганга анда биздин укугубуз жокпу? Андан кийинки аяттардан биз бул суроолорго ачык жоопторду ала алабыз. Эмнеге өз көзүңдөгү дөңгөчтү көрбөйсүң да, бир тууганыңдын көзүндөгү кыпынды көрөсүң? Өз көзүңдө дөңгөч турса, бир тууганыңа кел көзүңдөгү кыпынды алып салайын деп кантип айтасың? Эки жүздүү. А дегенде өз көзүңдөгү дөңгөчтү алып ташта. Ошондо бир тууганыңдын көзүндөгү кыпынды кантип алып таштоо керектигин билесиң дейт. Эмне үчүн Иса Теңир эки жүздүү деген сөздөрдү колдонуп жатат? Грек тилиндеги хипокритес деген бул сөз актер деп которулат. Бул сөз бетине маска кийип алып, кайсы бир каарманды аткарган адамды сүрөттөп турган сөз. Өзүң туура эмес, жаман иштерди кылып жатсаң, башка бирөөгө жаман иштерди кылба деп кантип айта аласың? Өзүң күнөөдө жашап жатсаң, башка бирөөгө күнөө кылба деп кантип айтасың? Мына ушуну Иса эки жүздүүлүк деп атаган. Иса Теңир, а дегенде өз көзүңдөгү дөңгөчтү, башкача айтканда, өзүңдөгү айыпты, өзүңдөгү күнөөнү, жаман адаттарды алып сал. Андан кийин бир тууганыңдан жаман нерселерди кантип алып таштоо керектигин билесиң дейт. Алгач өзүң жаман иштерден, жаман адаттардан, күнөөдөн арылсаң, башкаларга да күнөөдөн кантип арылууну үйрөтө аласың. Мына, Иса Теңир башкалардын күнөөсүн айыптоону, күнөөнү соттоону, а дегенде өз көзүңдөгү дөңгөчтү алып ташта, ошондо бир тууганыңдын көзүндөгү
кыпынды кантип алып таштоо керектигин билесиң деп жумшак сөз менен айткан. Бир тууганыңдын көзүндөгү кыпынды кантип алып таштоо керектигин билесиң деп жумшак сөз менен айткан. Демек, Иса Теңир таптакыр эле айыптабагыла деп үйрөткөн эмес. Бирок кайсы учурда жана кантип айыптоо керектигин тактап айтканда, адегенде өзүңдөгү жамандыкты, күнөөнү жок кыл. Андан кийин бир тууганыңдагы жамандыкты, күнөөнү кантип жок кылуу керектигин билесиң деп үйрөткөн. Биз жакындарыбыздагы, бир туугандарыбыздагы күнөөнү, жамандыкты кантип жок кылууну билишибиз керек жана муну аткарышыбыз керек. Бирок алгач өзүбүздөгү күнөөнү, өзүбүздөгү жамандыкты жок кылышыбыз керек. Галаттыктарга жазылган кат 6-бөлүм 1-аятта мындай деп жазылган. Бир туугандар, кандайдыр бир күнөө жасап, айыбы ачылган адамды силер рухтун жетеги менен жашагандар, момундук менен оң жолго салгыла. Бирок өзүңөр да азгырылып кетпеш үчүн сак болгула дейт. Демек, кандайдыр бир күнөө жасап, айыбы ачылган адамды оң жолго салышыбыз керек. Кимдир оң жолго салышы керек? Рухтун жетеги менен жашагандар. Кантип оң жолго салыш керек? Момундук менен оң жолго салышыбыз керек. Демек, кандайдыр бир күнөө жасап, айыбы ачылган адамды оң жолго салуу үчүн рухтун жетеги менен жашашыбыз керек. Жана момундук менен оң жолго салышыбыз керек. Бирок өзүбүздө азгырылып кетпешибиз үчүн сак болушубуз керек. Элчи Жакып жазган кат 5-бөлүм 19-20 аяттарда мындай деп жазылган. Бир туугандарым, ким чындык жолунан четтеген адамды кайра туура жолго салса, ал билип койсун. Күнөөкөрдү туура жолго салуу менен ал анын жанын өлүмдөн алып калат жана көп күнөөлөрүн жаап коет дейт. Демек, чындык жолунан четтеген адамды кайра туура жолго салуу бул биздин жоопкерчилигибиз. Анткени күнөөкөрдү туура жолго салуу менен биз анын жанын өлүмдөн аман алып калабыз жана көп күнөөлөрүн жаап койгон болобуз. Жакан жазган жакшы кабар 7-бөлүм 14-аятта мындай деп жазылган. Сырткы көрүнүшү боюнча соттогула. Сотуңар адил болсун дейт. Демек, Иса Теңир таптакыр эле соттобогула же таптакыр эле айыптабагыла деп үйрөткөн эмес. Сотуңар адил болсун, сотуңар туура болсун деп үйрөткөн. Биз адамды айыптап, адамды соттобошубуз керек. Биз адамдагы күнөөнү айыптап, күнөөнү соттошубуз керек. Биз адамдарды сүйүшүбүз керек. Бирок адамдагы жаман иштерди, туура эмес иштерди айыптап, ашкерелеп, ошол жаман иштерди ачып берип, алардан арылганга жардам беришибиз керек. Күнөөдөн, жаман иштерден, жаман адаттардан чыгуу жолун көрсөтүшүбүз керек. Бирок алгач биз өзүбүз ошол күнөөлөрдөн, өзүбүз ошол жаман адаттардан арылышыбыз керек. Мунун баардыгын адамдарды сүйүү менен кылышыбыз керек. Эгерде бизде сүйүү жок болсо, анда биз жек көрүп дароо эле айыптоого өтүп кетебиз. Эгерде бизде сүйүү болсо, анда биз адамдарды сүйүп, жардам берүүгө аракет кылабыз. Ошондуктан биз мунун баардыгын адамдарды сүйүү менен кылышыбыз керек. Амин.